Саламатсыздарбы урматтуу партнерлор. Бүгүн сиздерге Faberlic компаниясынын омегасын көрсөтүп берем. Катталбаган адамдар үчүн 735 сом, катталгандар үчүн 629 сом баасы. Жана бул омеганы масло растительная смесь деп турат. Өсүмдүк майынын кошулмасы деп. Жана бул жерде упаковканын ичинде 60 капсула бар экен. Масло рыбы, жир, льняное масло, масло семян и масло семян тыквы деп турат. 70% кислота, жирных кислотасы. Болду, башка эч нерсеси жок. Бул жерде болгону желатин. Желатин бар, бирок эмнеден экени жазылган эмес. Бул болсо Oriflame компаниясынын омегасы, баасы 1690 рубль. Сомго андан арзаныраак болушу мүмкүн бир аз. Бирок бул Oriflame Faberlic'ке караганда эйко докосу бар экен. Жана кошулмаларына карай турган болсок, мынакей рыбы жир состав 72% деп атат. И желатин тоже бар бул жерде дагы. Себеби желатин сөзсүз болот ар бир омегада. Ар бир омегада сөзсүз желатин болот. Oriflame'дин бул жерде эйко докосу, бул желатин, мынакей желатин. Ал эми бул жерде Oriflame'дин эйко докосу. Эйкосу болсо 150 мг. Ал эми докосу болсо, эми мен кыскартып доко деп койдум. Докосу болсо бул 100 мг экен да. Көрдүңүздөр. Ичинде ошол 60 капсула. Faberlic'тики дагы 60 капсула. Эми MV'ге келе турган болсок, MV'дин продукциясы омегасы 2575 рубльде, сомго 1800 болушу мүмкүн. Ал эми ичинде болсо 90 капсула, 90 капсула. Булнун эко докосун мен көргөн жокмун, же балким байкабай калгандырмын. Эко докосу жок эсе. Балким чындап эле байкабай калгандырмын. Бирок без глютена, лактоза, ГМО и консервантов деп турат. Болгону ошол, и витамин Е бар. MV'де деле ошол желатин дагы бар, бирок тактана жазган эмес, эмнеден кандай желатин жасалган. Жазылган эмес. Андыктан биз башка эч нерсе таба албадык. Болгону ошол 90 капсула. Баасы 1800 сомго. Эми кээде өзгөрүп турушу мүмкүн. Бул Atomy компаниясынын продукциясы. Atomy компаниясынын продукциясы чындыгында экологически табигый деп бул деле айтылат. MV сыяктуу аябай көптөгөн продукциялар бар экен. Ошонун ичинен азыр биз омегага киребиз. Atomy Alyaskaya омега деп турат, омега 3 деп турат. Көрдүңүздөрбү? Баасы 1400 рубль. 1400 рубль. Ал эми 7500 бул PVC, алмаштырып албаңыздар. PV бул бал. Atomy Alyaska омега 3 деп турат. Эмне үчүн? Азыр айтып берем силерге. Мынакей бул жерди карасаңыздар, Atomy компаниясынын продукциясы башкалардыкына караганда өтө көп экен. Бул жерде мындай описаниясычы өтө көп экен да. Омега бул экологически чистый территория Аляски деп атат да. Алясканын түбүндөгү таза минтай балыктарынын бул өтө Кореядагы Колмар компаниясынын жаңы үлгүдөгү технологиясы менен жасалат. Бул Колмар BNG деп эң акыркы үлгүдөгү нанотехнологиясы менен косметикалык фармацевтик продукцияларды чыгарган завод. Бул 90 жылдан бери иштейт, 90 жылдан бери өзүнүн ушул улам жаңы үлгүдөгү технологиясы менен ушундай продукцияларды чыгарып келет. Бул лабораториянын өзүнөн бизге складтарга келип түшөт продукциялар.
Бирок бул жерде эйко докосу атомиде бар экен. Кандай сонун 65% экен. Эйко докосу. Эми бул жерде карай турган болсок, мен сиздерге ошол Oriflame'дикин көрсөтүп кетейин бир нерсесин. Мынакей Oriflame'де эйкосу 150, докосу 100 экен. Ал эми атомиде караңыздар, эйкосу 470 миллиграмм экен. Көрдүңүздөр, кандай сонун көп экен бул жерде. Ал эми докосу, доко деп кыскартып койгонмун, докосу 262 экен. Бул дагы аябай көп экен. Витамин Е бул жакта бар экен. Витамин Е МВде да бар экен. Башкасын да көрбөдүк. Эми бул жерде да карай турган болсок, витамин Энин Фаберликтин сертификатын карай турган болсок, халал эле деп койгон. Ал халалды мен деле жазып коерм, халал депчи. Ал эми Atomy компаниясы болсо, Фаберлик желатинди жазган, бирок эмнеден экенин жазган эмес. Ал эми Atomyде болсо, желатинди чындыгында ачык жазган да, ачык жазган желатин бар. Эмненин желатини, эмнеден жасалган желатин, аны дагы ачык айкын эле жазып койгон. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерден көрсөтүп беремин. Мынакей Atomy'нин ушундай GMP дүйнөлүк тарабынан сертификатталган жана ошол ден соолукка зыянсыз, коопсуз деген сертификаты бар дагы, бирок халал сертификаты жок. Именно ушул омегага. Именно бир омегага. Эми бул жерде карасаңыздар, желатин свиная кожа деп турат. Бул чочконун кожасынан жасалган желатин. Башкалар Фаберлик мисалы желатин эле деп койгон. Эгерде халал нерседен жасалса, жазбайт беле, али жазган эмес. Atomy алдабайт, бардыгын чынчыл, ушундай сонун компания, мен ушундай таң калдым, анык жазган. Бул жерде чочконун кожасы чындыгында арам болот, бирок ал деген өзү дагы башка нерселерге аралашып кеткендиктен бул курамын жоготот. Андыктан ичүүгө, жегенге болот деген бул. Себеби бул эмесин жоготот да. Если чочконун терисин өзүн эле оозубузга салып аткан болгондо, бул анда харам эле да, анык харам эле. Бирок бул жерде ал көптөгөн нерселерге аралашып кеткендиктен түсүн өзгөртөт, курамын өзгөртөт. Андыктан жегенге болот. Итак эле башка компанияларда деле ошол желатин бар эле ошол чочконун терисинен жасалат. Себеби Европа өлкөлөрүндө көбүнчө коро кылып кыргыздарга окшоп кой бакпайт, алар коро кылып чочко багат. Андыктан Atomy туураны туура деп жазат, жокту жок деп жазат. Айтор Atomy ушундай бир ачык сүйлөгөн, ачык айкын, ушундай сонун, таза, элди алдабаган компания. Элдин ойлогон компания десек болот. 2 капсуладан күнүнө тамактан кийин суу менен ичип алса болот. Кичинекей балдардын дагы тамагына тыгылбайт, чоңдордун да тамагына тыгылбайт. Аябай оңой жутулат, аябай сонун. Өңү дагы Фаберлик, Oriflame, МВдин омегасына караганда бунун өңү такыр башка. Аябай сонун. Өзүңүздөр ишенбесеңиздер салыштырып көрсөңүздөр болот. Эми ар ким өзүнүн компаниясын мактайт, албетте. Мен дагы өзүм компаниямды мактаймын, өзүм компаниямды жактаймын. Себеби Atomy'нин продукциясын, именно ушул омегасын өздөрүнчө салыштырып жамандагандар бар. Албетте, алар ошол көрө албагандар, туураны туура деп айтпагандар. Мен сиздерге бардыгын салыштырып бердим, билишимче, колуман келишинче. Бирок мен өзүмдүн компаниямды өзүм мактаймын. Себеби бул мактаганга татыктуу компания. Мен буга чейин эч түшүнгөн эмес элем. Азыр аябай түшүнүп жатам. Кайсы компаниялар элди алдайт, кайсы компания элди алдабайт, элди ойлойт. Мен дүйнө жүзү боюнча бир эле ушу компанияны айта алам, элди ойлойт деп. Себеби баасы 1400 рубль омеганын.
себеби эмес, негизи 1400 рубль, ичинде 180 капсула. Элестетиң, 180 капсула. Эмне үчүн Атоминин продукциясын кымбат дешет? А көрбөстөрү баасына ылайык бекен? Мисалы Фаберликтики 629, ичинде 60 капсула. 60 кошсоңуз 120 капсула. 629 кошсоңуз 1258. 1258 сомго сиз 120 капсуланы алып атасыз. Ал эми сиз 1400гө сиз 180 капсуланы алып атасыз, тем более таза капсуланы алып атасыз. Таза омеганы алып атасыз. Андыктан сапатына караңыздар, урматтуу партнерлор. Ким эмне десе эле кете бербей, продукциянын сапатына караңыздар. Сапатына, эң биринчи баасына да карашат адамдар, көпчүлүгү баасын карайт да, бирок сапатын караңыздар. Жөнөкөй эле аптекада саткан деле омегаларды азыр мен сиздерге көрсөтүп берем да. Бирок бул ушул Атом Алеска омега чындыгында өтө сонун, көптөгөн жүрөк кан тамыр ооруларына, көптөгөн ошондой нерв клеткаларына жакшы таасир берет. Эми караңыздар, Эйко-Доко бир гана ошол Эмвейде бар экен, бирок аз экен. Арифлейм Фаберликте жок экен, балким мен көрбөй калгандырмын. Бирок Атомиде Эйко-Доко аябай жакшы экен. Бул Эйко-Доко эмне дей турган болсок, бул бизге организмибизге абдан керектүү нейтралдуу майларга кирет да, буларчы. Бул эмес, булар. Анан бул ошол адамдын организминде 10-15% гана синтезделип чыгат экен да. Көрдүңүздөр кандай сонун. Тамак-аш рационунда балыкты сейрек колдонгондор, айрыкча биз кыргыздар адамдардын организминде иштелип чыгышы жокко эсе да. Андыктан биз бул омеганы алып ичишибиз керек. Витамин бул табигый витамини болсо, ар бир капсулага ичиндеги заттын кычылдашып кетпеш үчүн кошулат жана жүрөк мышцаларына өтө жакшы жардамын берет. Өндүрүүнүн аты Атом Алеска омега 3, баасы 1400 рубль, балы 7500. Бул БАТ болуп эсептелет. БАТ биологически активный добавка. Иштеп чыккан жери жана чыгарган өндүрүшү Кольмар Бенжи. Составы балыктын майы, Эйко-Доко 65% жана витамин куркума, имбир. Контейнер ичинде 180 капсула. Күнүнө 1 мал 2 капсуладан тамактан кийин жылуу суу менен ичет. Жана омега кайсы учурларда пайдаланса болот? Көбүнчө ошол ден соолугуна кам көрүп, жаштыгын, сулуулугун, денесинин сак саламаттыкта алган, мындайча айтканда сак саламат сактоо үчүн, кан тамырларына кам көрүп, профилактика катары колдонгусу келгендер, жумушу көп, аз кыймыл аракети аз адамдарга ардалат. Карый адамдардын организминде кан айланууну жакшыртуу үчүн балык тамак ашын аз колдонсоңуз ушуну алсаңыз болот. Баягындай тамак аш рационунда жашылча жемиштер камтыган, каныкпаган майлар жетишсиз болсо, организмдеги зат алмашуу процессин активдештирип, кан айланууну жакшырткыңыз келсе, ден соолугуңузга кам көрүп, турмуш сапатыңызды оңдогуңуз келсе, кан тамырларды каныккан малдын эти, тоң баягындай майлардын зыяндуу таасирлеринен коргош үчүн, тоңуп кете турган, мисалы уйдун эти тоңуп кетет, ошондой бизге зыян берет экен да. Ошол нерселерден коргонуш үчүн ушул омеганы алып ичиңиздер. Катталбаган адамдар үчүн 1600 баасы, катталгандар үчүн 1400, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Значит, бул ошол катталбагандар үчүн 1600 рубль. Атоми омега жөнүндө сиздерге айтып бердим. Атоми компаниясына сиздерди чакыра кетемин. Атоми компаниясы өтө сонун компания, маркетинг планы өтө оңой, бинарный маркетинг план. Чындыгында бул жерде команда менен гана команданы өстүрүп, чындыгында өстүрүп иштей турган болсоңуз, сонун жетишкендиктерге жетесиздер. Бул жерде башка компанияда иштеп, товар оборот жасап жүргөндөр келип иштей турган болсо, бат эле 1,5-2 айда эле сонун ийгиликтерге жетет деп айта аламын мен. Себеби мен ага көзүм жетти. Атоми компаниясы ушундай чынчыл, адал, бирешен компания. Андыктан ар ким өзү билет, өтүгүн төргөй илет, ар ким өзүнүн компаниясын мактайт, бирок каалаган адам өзүнүн каалаган компаниясында иштейт. Андыктан Атомини каалагандар келиңиздер, кошулуңуздар. Эч кандай компьютерден сиздер чыгып калбайсыздар. Башка компанияда иштеп аткан болсоңуздар, Атомиге деле катталып, бул жака деле иштесеңиздер болот. Мен өзүмдүн компаниямды мактадым, бирок туурасын туура, баарын эле өзүмдөгүдөй көрсөтүп бердим.
эми ошол Atomy компаниясынын омегасын салыштырып өздөрүнүн омегасына жамандагандар ойлоймун түшүндү го деп. Atomy омегасы өтө сонун омега, андыктан сиздер буну пайдаланып практика жүзүндө мага окшоп иштеп көрсөңүздөр гана билесиздер деп ойлоймун. Негизи эле ар бир адамдын өзүнүн компаниясы иштеп жаткан, табаткан, акча табаткан компаниясы албетте жакшы. Ооба, түшүнөм, бирок Atomy чындыгында дүйнө жүзү боюнча бир гана Atomy адал, бир гана Atomy'нин продукциясы сапаттуу, адалын адал эмесин жазган, сонун, туура, чынчыл, берешен компания. Бул мен үчүн гана. Саламатта калыңыздар.